Дүйнөнү сулуулук сактап турат. Бейиш эненин таманын астында. Апалар жөнүндө макалдар, ырлар толтура. Туура айтасыз, Сезима эже. Апалар жөнүндө акындар да көптөгөн ырларды жазышкан. А бүгүн болсо апалар үчүн Баткен шаарындагы Өрүкзар бакчасынын бөбөктөрү сонун ыр бийлерин даярдашыптыр. Анда аларга кезекти берели. Көп жиберди бир бала көпкө жүрүп ойноду. Апасынан гүл терип алып баарын ойлонду. Да багып кой, мен ыраанылар, жүрөгүңө түйүп кой, жүрөгүңө сүйүп кой. Ойноп ойноп келсем мен айланамды эки мен сени, мен да чуркап бентендем айланамын апамды. Эжем менен эрте туруп гүлгө суу куямын, чөжөлөргө тарып чачып тамак берип турамын. Эне тилим саяп келип, эне тилим сүйлөгөндү үйрөткөн, эне тилим булак болуп бургуп чыккан жүрөктөн. Бүгүн менде кубаныч, шатка толгон жаңып, анан кени ушул күн апа экемдин майрамы. Апам жандан башкача жүрөт дайым таптаза, жагып турат көңүлүмө ишим бирөө мактаса. Мен энемди көрбөй калсам сагынам, мен эркелеп чыккым келбейт жанынан. О адамдар, биз энени сыйлайлы, эне кымбат, эне барынан. Кыздар таза кийинип, кызгалдактай ийилип, аялларды күнүм деп апа кошо сүйүнөт. Апа, апа, апа кем суугуң ага сен, сезимди алтын акың түгөлү көчпөс чырак дейм. Коюнчук дейилди күчүктөр, күчүктөрдү кармайбыз, бирөө кетти алдыга, бирөө кетти ар жака, бирөө оңго секирет, бирөө солго секирет, бирөө болсо ага экен, баардыгы беш экен. Ширин апа балапа уйку татпай таң атса, эркелетип жүрбөсүн, жашарат чөз заматта. Алтын апа, чоң апа, айткандарың чын апа, жомок айтып бергенде менде болбойт чүп капа. Апам жылкымдан тотту, апам саган сүт татту, ошондуктан биз балдар жүрөбүз шаары шаттуу.